бүгүнкү чогулуп атканыбыздын негизги себеби бул кайрылуу боюнча канча адам бул жерде эсептесек, где-то бир 100ге жакын адам кол коюптур. Ошол койгон адамдар биринчи кол коюп атканда не себептен кол коюп атабыз? Кандай иш боюнча же акпарат берип койсо эле кол коюп бере берген, бул заманда андай жок да. Ошону кол коюп атканда урматтуу жолдоштор, өзүңүздөр деле караңыздар да. Не себептен кол коюп атасыздар? Кандай нерсеге кол коюп атасыздар? Ана бул жерде дагы талкуулап кетчү нерсе, бул жерде ар бириңиздердин фамилияңыздар бар. Бул правоохранительный органдарга берсе, ар бириңиздер бул жерде келип объяснительный жазасыздар. Ойлоңуздар, бул кол коюп койсом эле бүттү. Күнөөсү барбы, күнөөсү жокпу, буну комиссиянын чечими менен чыгарылат. Если күнөөсү действительно айлык өкмөтүңүздөрдүн күнөөсү болсо, биз закондуу түрдө сунуштайбыз. Күнөөсү жок болсо, иштей берет элдин алдында. Аны закон түрүндө биз чечим чыгарабыз. Ошон үчүн урматтуу бүгүнкү жыйынга катышып жаткан жолдоштор, мына жерде ким кол койсо, ким уюштурган болсо, анда мында кандайдыр бир кызыкчылык болуп, же кандайдыр бир айыл өкмөтүнүн өзүнүн терс мындай көрүнүштөрүн көрсөткүсү келсе, азыр эле айтып, ушундай жыйынтыгын бүгүнкү чогулуштан чыгарсак болот. Анан болбосо биз райондо эле өзүбүз көзөмөлгө алып, буну правоохранительный органдар менен иштейбиз. Урматтуу Жоомарт Кайыпович, биз Сокулук районунун ат башы айыл өкмөтүнүн тургундары Ак жол айылындагы эшек союп сатуу фактысы бүтүндөй дүйнө жүзүнө тарагандан баштап өзүбүздү коом алдында кечиргибиз күнөө жазаганыбызды зор өкүнүү менен кабыл алдык. Бүтүндөй дүйнө элинин алдында, өзгөчө жалпы мусулмандардын алдында кызылдай шерменде болдук. Эч кимге өйдө карап сүйлөй албай калдык. Ыйык Куранда арам деп аныкталган 7 атабыз жебеген эшектин этин эч күнөөсүз адамдар адал акчаларыбызга сатып жедик. Ыйманыбыз күйдү. Кудай Таалага, урпактарыбызга эмне деп жооп берүүгө билбей калдык. Коомдук тамак аш ичүүчү жайлар иштебей бош калды. Миңдеген кыргызстандыктардын жана чет элдик коноктордун жарандык укуктары бузулду. 21-кылымда эгемендүү мамлекетте жашап туруп, эшектин этин акчабызга сатып жедик. Мындан ашкан маскарачылык болобу? Ата-бабаларыбыз ачарчылыктарда, согуштарда жебей келген эшектин этин ес курамына кирип жатканда жеп баштадыкпы? Келечек кандай болот? Мамлекеттик акка минерлер, көзөмөлдөөчү структуралардын жетекчилери коррупциядан башка эмне иш кылышат? Өзгөчө ат башы айыл өкмөтүнүн башчысы Сейталиев Азим Мамбет Токтогуловичтин иш аракети биздин кыжырыбызды кайнатып жатат жана адамдык сапатыбызга айкыз доо кетирди. Себеби өкмөт башчы өзү эшектер союлган жерде эшектеш жашайт жана өзү да окуя болгон сарайда чочко баккан. Андан да мусулмандардын кысымынан кийин гана чочко бизнесин токтоткон. Кандай себеп таап, эмне шылтоо айтса да 605 баш эшектин айкырыгын ар дайым угуп келген, эшектерди көрүп келген, эмне иш болуп жатканынан маалымдар болуучу жана бул ишке Сейталиевдин да тиешеси бар деп эсептейбиз. Ошондуктан мындан ары өкмөт башчы болуп иштегенге моралдык жактан укугу жок. Сейталиевди айыл өкмөт башчысы кызматынан токтоосуздан алып, ишин тергөө органдарына бердирүүңүздү талап кылабыз. Сейталиев менен бир айылда бирге жашоо жана бирге иштөө менен көпчүлүктүн убалына коркпогон, өзүнөн башканы ойлобогон, коррупцияга терең баткан адам экендигине көптөгөн фактылар негизинде күнүгө көрүп ынандык. Мындан ары бул адам чыдоого кымындай да акыбыз жок. Бул адамга чыдоого кымындай да акыбыз жок экендигин баса белгилейбиз.
Сейталиев өзүн эл душманы экендигин далилдеди. Андыктан ага эл башкарууга, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарда иштөөсүнө орун жок экендигин билдиребиз. Аз башы айыл округунун жашоочулары. Бул жерде азыр деген мынау эме оригинал болбогондуктан бул фамилиялар эме экен, жакшы окулбайт экен. Барбы сизде тизмеси? Тизмесин алыңыздар, сиз өзүңүз окуп берсеңиз. Я тоже был в свое время депутатом. Я был и спикером. Но такой длительности, уважаемые жители, я не опускался, чтобы собирать ложную информацию, дать своим избирателям, потом их подписи собирать, а потом написать вот такое обращение, я не знаю. И вот, сейчас, минуточку, уважаемые жители, сейчас. И вот сейчас я все материалы собираю. И вот я специально пригласил вас, чтобы проинформировать. Я пригласил правоохранительных органов, я пригласил района. Если я замечен был бы, я не собирал бы такой сход. Я не собирал бы правоохранительный орган. Я сидел бы тихо, молча и думал бы, как ближе пройти. Вот я всех вас собираю. И вот этим после схода я все материалы передам правоохранительные органы. Я передам ее прокуратуре. Я передам материалы СМБ, я передам материалы РОВД. Если они замешаны в этом, если они подделали подписи, пусть они отвечают. Пусть они несут наказание. Gittik Taştakır degen bet kayda ел Taşkent'e nan çok gelgensingер, şan çok gelgensingер. Özü bölüp aldığı ne degen şuntuk bölümge. Bu yakta. Bu yakta degen. Я предлагаю. Я их патрон, siz ne yaparsınız? Это мелочь не буду говорить, успокойтесь. Тоқтаңыздар, урматтуу элдер. Дайте договорить. Дайте договорить. Успокойтесь. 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 Я предлагаю. Органы, дайте. Органы, успокойтесь. Успокойтесь. Давайте создадим комиссию. Внимание. И проверим все подписи. Давайте создадим комиссию. Самой республики мы едины. Тут сидят русские, тут сидят казахи, тут сидят другие нации. Зачем вы трогаете? Вы по делу говорите. Вот вы, женщина, вы не правы. Вы не правы. Если вы говорите, вот сейчас оскорбление пошло депутатам, не надо говорить оскорбительные слова. Этим депутатам избираем вы. Никто вас не заставляет избирать. Поэтому будьте добры. Уважайте друг друга. Вы односельчане. Сегодня вы не уедете, завтра вы не переедете. Вы будете жить вместе здесь. Поэтому будьте добры, не уезжайте, не оскорбляйте друг друга. Урматтуу элдер, баарыңыздар кызыкканды калтырып атасыздар. Самата жанында siz bölmemiz dedi. Besbirlik işli deb aytib atasınız. İsterseniz cumhuriyetine gelip siz olsa kredit verip 30%, oşağınız var kreditlerine aktarmanız ne oldu? İmkanımız yok, doğru söyledi, bir kadar olsun işte. Sabırın kılan ha? Sabırkılыңыздар, отырыңыздар, сөз берейін. Söz берейін, sabırkılыңыздар. Ayttыңыздар, ayttыңыздар. Отырыңыздар, бұл жағы сөз берейін. Tamam, bak, bu sırada sizi dayanamazsınız.
Автомобили, вы тоже не правы. Зачем трогать национальные? Если отличные, зачем трогаете? Здесь все уже подписались. Получается, здесь все этнические крылья подписали, что ли? А что тогда трогаете здесь, вы не национальные? Ну вы национальный вопрос поднимаете здесь. Мы все здесь равны. Вопрос Вы считаете грамотным человеком. Зачем вы национальные вопросы? Зачем видите юг-север? Кыргызстан одна страна здесь. Уважаемый Салтанат Эже, здесь правоохранительные тоже сидят. Уважаемый народ, не надо делить друг друга. Ты сказал, ты лучше, зачем делиться? Здесь почти что 100 надо разбираться. Мы не хотим здесь прийти. Антонов Беде, siz üstüne gördünüz, burada protokolü yazıldı. Sizin problemi. Вы не правы здесь. Почти что надо брать? Вот, вот в этом Антонов Беде. Куда выводим его? Я бы первым выйти, неделю попросить народа. Да, фамилия Баба, эпизодный программный органда жоқ езdik. Nasıl bir yazar dostlar? Bunda mesela bir şurada bir dolu gelirler. Yemin ederim. Yenge takılatasın. Yenge durur en kötü. Ne bizden? Ne bize ne biz rasaysa yedik işe koyup ne yapsa kuş. Öyle. Abdullah gelin bak. Doktorlaş болды. Салтанат Эже, кісіне туғанмен сөйлеп қойыңыз. Мұндай бөлгі қатты болмай. Ешкім бұда мұндай әркім сөзді жоқ. Ана жаңағы қарындашым байқап сөйлебей. Қазір мен жаңа айтып кетпеңді. Үйдің ешек ішінде екінші бөлігі болады. Ешек үшін мынакей шаран келсе болады. Алабық деп атады. Милициялар бүт ішіп атады. Жаңа мына бойлар, ларық деп атады. Мен жағын сілер, осы бізесілер шықпа тұр, сол бар екен. Мен елі өрейін деп тұр. Ағайдың көзі бүлсін, бүлсәрі білген сөйлестілер. Ана апапы. Ана бір ақтың меншіге тұрып алады жағдайда. Жоқ, мұтырақ өліпші. Ешек төйені үйдің бөлігіндегі үйдің бөлігін көрмекші. Әрбір қосқанның. Тор болмады. Бұндай. Бұл жерге орыс та болған, неміс та болған, қазақ, қырғыз, бар кеңсе жашады. Осы елбетіңі осы жет жалбайды. Соғысты жүзді бүк бақтанды оққа темірші. Салтанат Эже. Салтанат Эже. Елдің алдында, если фатура сөзге мені қылғажалық кешірім сұрап қойыңыз қазір. Давайте. Межнациональный вопрос не надо трогать. Межнациональный вопрос не надо трогать. Под 600 надо брать. Урматтуу элүү биздин Баш Айыл округунун жашоочуларыбыз. Бул деген биз деген бул жерде баардыгыбыз бир туугандай жашап атабыз. Мына мен экинчи сазыкта депутат болуп иштеп атамын. Биринчи сазыкта да депутат председатель болуп иштеп атам. Азыр күндө бүгүнкү күнгө бизге азыр ушул акыбалга ким алып келип атат? Бүгүнкү күндө ким чогултуп атат? Бир айыл өкмөт үчүн райондун жетекчилери баардык чоңдор келип алып элди күнөөлөп коюп атат. Элде эмне күнөө бар? Элдин акысы бар. Жазганга да. Эл бизге бардыр эмес. Биз эшектин этин жеген бизге бардыр эмес. Биздин округтан чыгып атат. Биз ошон үчүн биз өзүбүздүн адам катары милдетибизди аткарышыбыз керек, айтышыбыз керек, жеткизишибиз керек сөздөрүбүздү. Тура бизде айыл кеңеште азыр күндө. Айыл кеңеш экиге бөлүнгөн. Айыл кеңешти неге эки бөлүнөт? Айыл өкмөт ошо айыл өкмөт келген күндө айыл кеңештин депутаттары эки бөлүнгөн. Мен мисалы бир депутат менен урушкан жерим жок. Ушуну айыл өкмөт алып келди баарына.
Мынау эшектин эти боюнча ал киши өзү ошол айда жашаса, ошол жерде иштеген болсо, эми бул киши бул биздин айыл өкмөттүн атасы болот да. Жооп берсин да. Тура өзү жооп берсин. Анан урматтуу өзү, менде дагы бир маселе бар. Могул жерде сатылганда националдык вопростарды көтөрүш керек. Улуттук маселелерди көтөрүш керек. Себеп дегенде улуттук маселелерди көтөрүш керек. Биз бул жерде бүткүл мындай жашап атабыз. Ушул киши өзү 20-40%-тен элдерге дыйкандарга кредит берип, ошону жакырышып алып келген ушул киши. Анан чыгып туруп айтып атат, мына ташкенттиктер келип, штампсыз келип, ал сен эмне жүрөсүң, эмне керек болуп маселеге деп. Ал биздин күндүндө бөлгүлөр, улутка бөлгүлөр. Тура, мен мында суранычы, мен как ел, мен элдин талабын, элдин кызыкчылыгы үчүн депутат болгонмун. Мага бир күнү керек жок. Мен мына айтамын, билбеймин. Мен орда тураны билем. Урматтуу туугандар, азыр карасаңыз, баары келип алып, азыр карасаңыз, шашан алып турдур. Азыр карасаңыз, бардык могул элди чакырып алып, ким жабы, эмне кылды маселе. А бизде эмне? Ал жанталалык иштер болот. Бизге элге жардам үйрөн керек. Ошо маселени көтөрүп келсе болобу. Ал сен билбей атса, сен правительство ел кайган болсоң, значит, баарын такташырыш керек да, туурабы? Здравствуйте. Много всяких слов сказано про айылды. Вот в течение полчаса мы тут разделились. Наш народ разделился на две группы. Кто в этом виноват? Вот, давайте изначально возьмем. Изначально. Откуда все эти ноги растут? Ноги растут из-за этих ишаков, не ишаков. Вот этот вопрос. Мы пришли обсуждать этот вопрос. Правильно? Приехали туда, межнациональное общение приехали. Это для нашего народа, это не существующий вопрос. Национального вопроса он не был. Если бы у нас национальный вопрос был, у нас русские немцы не жили бы. Зря не жили. Наш народ отличается от толерантности. Теперь дальше продолжаем. От того, что мы разделились надвое, вот, все мы голосовали за депутатов, правильно? Каждый из вас голосовал. Депутаты выбрали Айлёкмета выбрали. Я его знать не знаю, видеть не видел, нигде ничего не подписывал. Но моя позиция, как гражданская позиция, я имею право голоса, я имею право подписать, имею право не подписать. Это моя позиция, правильно? Так вот, к чему мы сейчас пришли? Вот я сейчас смотрю, я вот этот Айлёкмет, я в жизни первый раз вижу. Вот честно говоря, не от того, что он плохой человек, а от того, что я просто не интересовался этим. Но я так думаю, вот Акаев за те действия, которые в нашей стране происходили, Акаев виноват, как глава народа, он виноват. Бакиев виноват, как глава народа, он виноват. А Айлёкмет виноват за те действия, которые на территории нашего Айлёкмета проходят. Если он говорит, что он не может, слушайте, если он не может туда прийти на частную территорию, все структуры власти поддерживают его. Постой. Он вправе на народ опираться, он вправе? Вот если он вправе на народ опираться, он должен либо Айлёкмет безжизненный, не вправе ничего не решить, либо он заинтересован, я других видов не вижу. Пожалуйста, можете на русский говорить. Урматтуу ағайын-туғандар, біздерде жана мейіз этнический деген сөз вообще тура эмес болуп калды. Мен кошуламын. Себеби бир эл бир журтпуз. Испокон веков кыргыздар биздерге чогула албай, мына жакындан бери чогулуп, союз туудургандан бери, эгемендүүлүккө ээ болгондон бери бир туугандар чогулуп, бир туугандай жашап келатабыз. Мисалы биздин Акчол айылыбызда жаңы конуш бар, ынтымак деген конуш бар. Ошол ынтымак деген конуштагы элдерге мына быйыл светин коюп бердик, жолун салып бердик, бирдей мамиле кылып, татынакай бир туугандай жашап келатабыз. Bizde ırkçı деген жоқ андай. Мезет, сен казаксың, сен түрксүң, сен орустың, сен тигисиң, булсың деп бөлбөйбүз. Ушундай адамдар ушуна аксакалдарыбыз отурат. Биз дагы ошондой урустарас болгон эмес. Бул сөздү сиз кабыл алып коюңуз, мен буга кошулам. Экинчиден, бүгүнкү маселе эшек маселесине келгенден кийин бул арыз жөнүндө чогулдук. Эң биринчиси биз ошол арыз боюнча сүйлөшүбүз керек. По сути дела. Анан биякталып эметпей.
Мен кичине кысырма айтып кетейин, ошол Акжолдун айырбаш секретары бир кичине айтамын да сөз айтып кетейин. Урматтуу туугандар, 19 январда личный мына глава поручение совещанияда бизге поручение берип, айыл өкмөтүнүн экономист статьсы Улжан экөөбүзгө тапшырма берген. Биз 22-синде чыгып, ошол жерге барып сарайга ичине киргенибизде ошол жердеги бала Алмаз деген жигит. Ар жагындагы жанагы мурун консерва чыгарып жүрүптүр, ошол жерге барып мен балык чыгарам. Тигинден мынтемдеп туруп сарайын көргөзгөндө эшек эмес, эшектин туягы да жок болчу. Коргоу да жок болчу. Андан кийин 25-синде Талант дегенди мен алтын кечип болмуштар азыр. Райондон налоговый инспектор келип, жана незиктимий уюштууларга налогду текшеребиз дегенде мен отуруп алып сарайдын баарын кыдырып, опять ошо отчетту биз кысканы 2 жыл болду. Барганда эсептеп жок болчу. Анан бул кийинчерээк башталып кетти. Ошондо бизди частный территорияга киргизбей, манакей райондук ветпрацтар чогуу турат. Киргизбей эч ким не имеет права деп, даже бир Айбашев деген сарай бар экен, өзү прокуратурада иштейт. Керек болсо сиз жооп бересиз деп ушундай бар эмелерге чейин айтканда, анан эми бүгүнкү маселе ушундай эсеп болгондой. Я вот Адамбеков, депутат, который сейчас говорили, что я давал подписи, собирал, да? Я не собирал, я народу сказал, что тихо. Я на свои слова отвечаю. Вы не переживаете. Вот теперь, да, кто-то что-то может говорить, говорите. Вот он что переживает. Но я вам хочу сказать одно. Вы не перебиваете, не перебивайте. Я умею тоже перебивать хорошо. Вот, прошу вас, да, понять правильно. Было сказано слово так, я всем сказал, кто подписывал, я сказал, кто подписывал. Мы подписываем бумагу не просто так, а связи и шатов. Пускай нам найдут крайнего, кто виноват. Вот за этот месяц, да, я в первую очередь виноват глава. Почему скажу? Подождите, вы выслушайте меня. Я это лучше говорю. Внимательно слушайте меня, пожалуйста, люди. Я тоже депутат такой же, как нас здесь 21 человек. Я также болею за наш народ, не меньше. И я как работаю, сам глава подтвердит. Я никогда не останавливаюсь ни перед чем, лишь бы сделать свою работу. Но вот эта обида, меня обида достала. Куда ни пойду, везде меня подковыривают. Давай мы с тобой поедим ишака. Чуть-чуть дашь или не дашь? Это достало, понимаете? Я не говорю, чтобы его расстрелять или выгнать, что нет. Но он виноват как глава. Это я вам говорю. Но теперь, погодите, дайте рассказать, а потом что хотите говорить? Ну, я ему самому в глаза сказал, у нас на сходе. Маке, если вы не виноваты, найдите того человека, кто виноват, чтобы его по телевизору показали. Вот этот гад виноват, мы его наказали. Мы могли, чтобы потом открыто встать и сказать, ребята, у нас в Кыргызстане за ишака вот так наказывают. Понимаете? Вот вопрос в чем. Я еще хочу сказать. Вот сейчас, кто сказал зам главы Акимы, сказал, вот вы не пришли к нам, пошли, говорит, туда, в область. Да, вот министр туда, да. Извините, пожалуйста, у нас в Айылокмыту 2 спикера, 2 печати. Мы это просили разобраться. Мы не шумели, мы не жаловались. Мы просили разобраться и сказать, кто из нас прав. Какой печать правильная. Товарищ спикер района, правда? Правда. Мы никого не хаяли. Вот вам даю слово, и вот там Макезовский глава, вот сидит спикер. Мы никому не жаловались. Мы не побежали там, чтобы наказали того или этого. Мы сказали, разберитесь, дайте нам ответ, кто из нас прав. Если правы они, значит, что если печать надо аннулировать, то оставить. Если виноваты те, мы правы, значит, кто надо аннулировать, оставить, это печать ставить. Ставили печать дорога. Это все идет к этому ишаку. Дальше я говорить не буду, потому что ни к чему. Все, спасибо за внимание.